Ассалому алейкум, ардактуу Ош кабарынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 30-январы болуп калды. Биз Караван жергесиндебиз, тактап айтканда, жылкы базарда турабыз. Жылкы баалары кандай болот? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр, акырына чейин көрөбүз. Сиздер издеген, өзүңүздөргө жаккан аттарды көрүп, номерлерин калтырып кетебиз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. А дегенде эле чыгарылышыбызды ушул эл ороп турган кара өспүрүм тай менен баштасак. Учурда баа болуп жатат, 95 000 сом баа берип жатат базарда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушул кызуу баа болуп жатат, 100 000 сомго, 2000 сом коюп бер деп, 98 000 сом баа берип жатат базарда учурда. Ээси 200 000 сом кеми бар деп турат. Ушундай өспүрүмдөрдү издегендер, жашы кандай болуп кунан, а? Уже жаңасы болду. Жаңасы болуп калдыбы? Жазга жаңасы. Жазга жаңасы бышты экен. Бышты болуп калыптыр. 0772 менен 90 46 09 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. 100 000 сом учурда баа болуп жатат. Мына жерин ат тээп сыйрылып калыптыр жамбаш. Чоң бээ издегендерге Россиядан алып келинген бээ турат. Бышты бээ экен. Мурат, бас. Бою канча чыгып калат эми? Бою 1.70. 1.70 чыгабы азыр? Бою 1.70 экен. Баасы 250 000 сом дедиңерби? 250 000 сом кеми бар экен баасы. Чоң бээ издегендерге байланышсаңыздар болот ээси менен. Ушундай чоң бээ издегендерге 0779 менен 14 91 12 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Азыр бир аз алысырактан көрсөтсөм, мына бою аябай бийик, бою 1.75. Туяктары да аябай чоң. Бул бээ баа болуп жатат азыр 135 000 сом учурда баа берип турушат ушул бээге. Бээлердин баалары кандай болду? Бээлерди тарт дегендерге бээлерди көбүрөөк тарталы, болушунча базарда 135 000 сом. Ээси 140 000 сом берип ала бер деп турат ошондо чоң бээни. Полторашка келта тай баа болуп атат. 57 000 сом баа берип турушат ушуга. 58 000. Маш базарда турат деп айт. Заты зор. Өзү Карабайыр. Карабайырбы? 80 000. Дедиңиз сиз. Жинде түшүп беремин. Жакшы нерсе. Уже алып сатарлар сени сүйлөтпөй эле өздөрү айта турган болду. Телефон номерин фалан жиберет. Ана жерде турабыз, адресибиз, дарегибиз деп. Тору 5 кашка ат тууралуу маалымат берип кетсек, мына жоон жолпусунан келген ат экен. Улакка чабылуу чабыла элекпи? Чабыла элекпи? Бышты жаңасы болуп калат экен. Баасы 180 000 сом. Кеми бар деди ээси. Бой канча чыгат? 1.70ке барып, 1.65тен айланасы да? 1.65ке жетпейт. Аке, жоон жолпусунан келген ат экен. Номерин калтырып өтөмүн ээсинин. 0223. 0223. 29 05 05. 29 05 05 номерине ээси менен байланышсаңыздар болот. Кара кашка тууралуу маалымат берсек, жаш кандай мунун? Быштыбы? Бышты, 3 жаштагы бышты экен. Жазга ошондо жаңасыйбы? 4 жаш. Эсеби 4 жаш экен да эми. Уже топко кирип чыгышы жакшыбы? Баасы канча эми мунун? 150 деп атабыз. 150. Породасы кандай экен, породасы? Карабай. Карабайыр. Орловский. Орловскийге аралашканбы? Мынакей, быштыны көрүңүздөр. Жаккан болсо, ээсинин номерин калтырып өтөмүн. Ээсине байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Телефон номер? 72 менен. 0772 менен. 330. 330. 500. 500 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Ушундай бышты жаңа аттарды издеп жаткандар. Мына, бурулуштарын дагы көрсөтүп кетем. Топко жакшы кирип чыгат деп атат теке булактарга. Номерини адашып айтып коюптурбуз. Номерини кайталап, кайрадан айтып өтөбүз. 0771 менен 330 500 номерине кайрылсаңыздар болот. Коду башка экен да ошондо, коду эле башка болуп калат экен, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, арзаныраак аттарды тарт дегендерге, мына бул аттын баасыны 75 000 сом дедим. Мына, базарда мен да өзү көптөн бери эми угуп атам мындай бааны. Жашы кандай бул аттын? 5 жаштагы ат экен. Баасы 75 000, кеми барбы анын? Болушубу? Тиери 75 000 экен. 5 жаштагы ат, ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 0772 менен 70 55 91 94 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. 75 000 сом деди ат. Номерин кайталап өтөмүн, дагы номер туура эмес айтылып калыптыр, бул аттын дагы ээси айтып атат. 0772 менен 70 55 74 номерине байланышасыздар. Аттын баасыны 110 000 сом деди. Не улака чабылган бул? Универсалбы? Баасын 110 000 деди. Жашы кандай ошондо? 7 жаштагы ат экен. Бурчу. Айландырып. Атты көрүңүздөр, жаккан болсо ээси менен байланышсаңыздар болот. Базар канча берди эми? 85ке берилбеди. 85 000 сомго берилбептир. Ээсинин телефон номерин калтырып өтсөм, туяктары таза, туяктары дагы таза экен. 0770 менен 24 27 98. 24 27 98 номерине байланышсаңыздар болот аттын ээси менен. WhatsApp бар, а? WhatsApp иштейт экен. Бул ат тууралуу маалымат берип өтөбүз эми. Көрүңүздөр атты, жаккан болсо чаласыздар ээсине. Улака чабылган бул, э? Канча жаш дедиң? 6. Породасычы? 6 жашта. Карабайыр эле. Мындай номеринен чыгарып койгон кыздар чалат. 6 жашта улака чабылган ат экен. 130 000 деди баасыны. Ээси менен Таамай эмес, таамай. Таамай дейт. Досум. Универсал ат экен. Ээсинин номерини айтып өтөм. Ээси менен байланышсаңыздар болот. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 0778 менен 48 48 08 08 78. 78 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. 130 000 сом кеми бар деп аттын баасы айтылды. Бул бээнин дагы баасын билип кетели. Канча жашта бээ бул? 7 жаш. 7 жаш. Баасы канча экен? 85 кеми бар. 85. Боозбу же кысырбы азыр? Боз бээ экен. Мындай колго үйрөнүп, саадырып, миндиреп дегендей эмне? Миндирет, саадырат. Саадырат. Саан бээ экен. Байланыштын телефон номерин калтырып өтөбүз ээсинин. Бээлерди тарт деп көбүңүздөр жазып жатасыздар. Кичине от аргыраак окшойт, а? 73 менен. 0773 менен 92 39 15. 92 39 15 номерине ээси менен байланышсаңыздар болот бээ издегендер. Бул тай тууралуу маалымат алсак. Эркек тай бул? Эркек тай. Жаш кандай, жашы? 2 жашар. 2 жашар кунан экен. Баасычы, баасы? Баасы 120 000 сом, кеми бар. Базар баа бердиби буга? Берип атат. Мына кунанды көрүңүздөр. Жакса, ээсинин номерин калтырып өтөбүз. Артыңкы эки туягы ак экен. 0773 менен 28 28 36 76. 36 76 номерине байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Эгесинен тартып кой. Полторашка тай издегендерге, калта тай дейсиздерби, полторашка дейсиздерби, 1,5 жаштагы тай. Породасы кандай мунун? Үч туягы экен, а мунун. Кичине кашкасы дагы бар экен. 70 000 сом кеми бар. Базар канчага берилбеди базарда? Мына ээсинин номерин дагы калтырып өтөмүн болсом. Жаккан болсо, 70 000 сом кеми бар деп айтылды. Колго жоош окшойт, а? Жош. Келатат. Телефон номер? 0556 0556 69 69 21 00. 21 00 ээси менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Туту колу таза экен. Бул тай сатылды 55 000 сомго, мына бир сурашталды. Бир сураганда 55 000 сомго ошондо сатылды бул. Кара өспүрүм тайдын баасы 100 000 сом, кеми бар экен. Артыңкы эки туягы экен, а мунун кашкасы бар экен. Жаш кандай, полторашкабы? Минилип үйрөтүлүптүр. Минилип үйрөтүлүптүр. Ээсинин номерин дагы калтырып өтөмүн. 75 менен. 0775 менен 2003 2003 99. 99 20 03 99 0775 менен. Бул куттар эмне болуп сыйрылган өзү? Портерде сыйрылган. Портерде элеби? Портерде сыйрылыптыр. Мынакей жакшы сындуу өспүрүм экен, кара кашка. 60 миңге берилбеди. 60 миңге берилбедиби? 60 000 сомго берилбептир. 100 000 сом кеми бар деди. Эчине кошсо беребиз деп турат. Эркек кулундар экен булар. Жашына жете элек окшойт да булар, же жеткен? Жашына жете элек эркек кулундар, баалары 50 000 сомдон. Канчадан берилбеди эми базарда ушулар? 41ден сурады, берилген жок. 41 000 сомдон берилбептир. Ушундай кулун издегендерге ээсинин дагы номерин калтырып өтөмүн. Энчиге издеп, тойго жетелейин деп издеп сурап жазып жатасыздар. 0700 менен 59 73 20. 73 20 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчү. Артынан дагы көрсөтүп өттүм. 54кө дейт. Кайсы канал? Бул тору кашка 120 000 сомго алыныптыр, 6 жаштагы ат. Улагы жакшыбы мунун, а? 120га алынганга караганда мындай сынак эле көрүлүп, өзүңөр тааныган эле адамдын аты окшойт анда. Пайда келсе сатабыз деди. Күлүктүгү жакшыбы? Күлүк курч ат экен. Минип чаап көрүп ала берет деди. Мына телефонун калтырып өтсөк. 222. 0222 менен 25 25 07 07. 07 07 номери менен байланышсаңыздар болот. Кана бурчу бир аркаларын дагы көрөлүчү. Чаап көрүп алса болот деди. Мына номерин айтып өттүк сиздерге. Бул саман түстө бээби бул? Баасы канча бээнин? Канчаны тууган бээ? Жаңы карынбы? Жаш бээ экен да. Баасы канча бээнин? 90 000 кем. 90 000 кеми бар. Ат канча жашар бу? 5 жашар. 5 жашар. Үстөгүнү тартып кое бериң, үстөгүнү. Улагы кандай аттын? Улагы бар. Улагы бар, чабылып жүргөн, ишичи? Иши бар, жоош. Колго жоош экен мына. Башы бала өзү улак. Аттын баасы канча? 100 000 кем. Аттын баасы 100 000 сом кеми бар экен, универсал ат. Бээни дагы айтты. Ээси менен байланышсаңыздар болот. Номерин дагы калтырып өтөмүн. 700 менен экен. 0700 менен. 59 73 20. 59 73 20 20 канча? 20. 59 73 20 номерине кайрылсаңыздар болот. Ат экөө бир адамга кайрыласыздар. Эми бул тай тууралуу маалымат берип кетебиз. Тору кашка экен. Жашы кандай, бул кунанбы? Кунан экен. Баасы 120 миң сом, кеми бар деди. Артыңкы эки туягы экен мундагы. Жоон экен моюндары дагы. Минилген, миниле элекпи? Кичине минилгендир. Кичине минилип үйрөтүлгөн. Кичине минилип үйрөтүлгөн. Жакшы үйрөнө элекпи? Жакшы үйрөнө элек экен. 120 миң сом кеми бар деди. Ушундай кунан издегендерге телефон номерин дагы калтырып өтсөк ээсинин номер. Телефон номер. Ат номериңизди айтып коюң. 0777 менен 59 59 29 19. 29 19 номерине кайрылсаңыздар болот. 2 жаштагы кунан. Сиздерге жана ушул көк биенин баа болуп атканы тууралуу көрсөтүп өткөнбүз. Дагы деле баа болуп турат. Канчага чыгып калды эми? 145 миң сом. 145 миң сомго чыгып калды мына. Мына чоң бие экен. Учурда 145 миң сом баа берип турушат. Ээсинин номерин дагы калтырып өтөм. 5 аз кардындагы 5 экен да, бооз бие экен. Колго жоош экен, а? А номерин калтырайлы десек, мына пышып эле калды. Аркажан нараракта. Мына ушул биенин базары бүгүн кызыды. 150 миң сомго мына бер деп турушат. Пышып эле калды, көңдөнөт. Бул жерде капкара тай турат. Бул тай тууралуу да маалымат алабыз. Канча жаш бу? Полторашка. Баасы канча экен полторашканын? 80 кеми бар. 80. Базар баа бердиби? 80 миң сом кеми бар экен. Бу ойноп атабы, эмне кылып атат эми? 68 17 88. Телефон номери 0771 менен 68 17 88. 17 88 номерине байланышсаңыздар болот. Кара полторашканын ээсинин номери. Жашына жете элек экен да бул онда, кулун болсо. 7 айлык кулун экен. 52 миң базар баа берип атат. Баа берилип атат. 52 миң сом. 52 миң сом баа берилип жатат экен азыр. Артыңкы эки туягы ак, 7 айлык кулун. Бу кулунду да көрсөтүп өтөм эми. Канча экен мунун баасы? 40. Эркекпи? Эркек. Канча берди базар? 34. 34кө берилбеди. Телефон номерин да калтырып өтсөк, ушундай тайларды көп жазып жатасыздар, номерин калтырып кой деп. Номерди айтайын. 78. 0778 менен 34 36 98 номерине ээси менен байланышсаңыздар болот. Бу тайдын баасы канча экен? Сатылды. Канча? 38,5га, эркекпи? Эркек, эркек. 38 500ге кетти. Жашына жеткен, жете элекпи? 6 айлык кулун. Эркек урмачыбы? Канча деп атасың? Ушуну менен, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү караван жергесинде биринчи жылкы базарда чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып бөлүшүп коюңуздар, комментарий калтырыңыздар. Сиздер айтканда тартып беришке аракет кылабыз.